Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Ноокаттын Бел айылдык аймагындагы Кайрагачтабыз, достор. Кайрагачтан бүгүнкү чыгарылышта Залкар акадан бир бээнин чоңу чыгат, иншалла. Айтымына караганда, күүгө келип, үйүргө кое турган даяр бээ сатылат, достор. Сиздерге толугураак маалыматын жеткизебиз. Залкар аканы тааныгандар, достор, көрүп, алдагы номерлерине байланышка чыгып сүйлөшсөңүздөр болот. Залкар акабыз буга чейин, ушул мезгилге чейин Россиядан көптөгөн өспүрүмдөрдү, мына ушундай бээлерди, чоң аттарды ташып келген дальнобойщик, шопур агабыз, достор. Анда чыгарылыш баштайбыз. Залкар ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук иштериңиз жакшы, ака, тынчсызбы? Жакшы, рахмат. Көрүнбөй кеттиңиз, ака, бу. Жүрөбүз. Ара арада бир чыгып коесуз. Ооба. Эл сагынган да. Ооба. Кандай, ака, иштер жакшыбы? Болуп атат, ага шүгүр. Ташып атасызбы жылкыларды? Азырынча алып келе элек. Азырынча, а? 1-2 айдан бери жок. Негизи быйылкы жылы алып келдиңиз, а? Ооба. Анан бул өзүңүздүн энчи бээңиз экен эле, ака, айтып бериң эми, бир секеден маалыматын бериң. Бул бээ пулун алайын деп кармап аттым өзү негизи. Кармадыңыз да, мага дагы чалдыңыз, күчтүү айгыр болсо. Ооба. Айгыр издеп эме кылдым. Бир эки көздөгөн айгырлар көнбөй койду. Коюп бербей койду, чындыгы элечи. Анан өзүм көздөгөн болбой калды. Сатып бергеним жакшы го деп калдым. Өзүм көздөгөн айгырлар уже көнбөй калды да. Сөзүн ачыгы. Мындай өтө чоң карадыңызбы, 1,80 деген карадыңызбы? Жок, 1,80 дагы эле эмес, эми мындай. Жүрөгү күчтүү аттар бар. Айгыр неме? Өзүмө жагып. Линиясы күчтүү, а? Улагы таамай аттар. Кулун алсам деген максатта көздөрүм эле да. Анан көнбөй коюшту. Көнбөдү. Эми сууту келе электир балким, а, айгырлардын, а? Билбейм, эми кыскасы, өзүмдүн айгырларыман бошобойт деп, бээлеримен бошобойт деп койду да. Эми буга деле бир айгыр кеминде бир 20 күн убакыт бөлүш керек да, Залкар ака, а? Эми хотя бы бир 5 күн болуш керек да. Бир Как 5 күн убакыт минимум. бөлүш керек, ооба, Минимум туура. бир 5 күндөй. Бул акбоз бээнин, ака, бою бийик экен. Жашы канча болуп калды? Жашы 6. 6 жаш, а? Ооба. Буга чейин эки кулун берип турган да? Бир. А, бир кулун берипти. Бирөөнүн тууду былтыркыда кысыр калган. Кысыр калган. Төрт казык тазабы? Таза. Аяктары жеңил болот окшойт да мунун, а? Аяктары жеңил. Бир бастырынча, ака, мындай түз аркаларын бир. Өтө чоң бээ экен, достор. Бери кайтара бериң, а. Үйгө келип, мындай айгырыңыздар болгон болсо, күчтүү айгырга кое турган экен. Анан бээнин дагы эти жакшы экен, Залкар ака, а? Болду, ушундай кылып коерун. Бээнин дагы эти жакшы экен. Үйгө келип, уже сразу токтой турган мезгили келиптир, а? Бээ жоошпу? Бээ жоош. Мындай сааса болобу? Сааганын билбейм, бирокчу. А так мындай кармаганга жакшы эле. Мени үйрөтпөдүңүзбү чыгып? Жок, минип көргөн жокпуз. Көкүрөктүн кеңдиги, достор, мынакей. Машалла, көрсөңүздөр болот. Күчтүү айгырыңыздар болгон болсо, койсоңуздар болот. Анан Залкар ака дагы көп деле асман чапчыган бааны айтпасаңыз керек эке, а? Мен Мен өзүм 3 күн болду Сайдулла Белоруссиядан келгенимечи. Анан эртең жакында дагы 1-2 күндө кетишим керек. Анан буга бир адам постоянно жүрүш керек да, анан бирөөнүн малыга бирөө ончо эле эме кыла бербейт. Муну караган адам жок да, кыскасы. Караганга дагы эле, кыскасы. Үйдө ошо аялым карап аткан эле да. Баасын айтың эми, ака, Залкар ака, бир келиштирип. Эл Баасы сура. 400 000 сом. 400 000 сом. Ооба. Кеми бар, а? Кеми бар. Айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. 4600 доллардын тегерегин айтып, достор. Же болбосо 4400 доллардын тегереги. Биз экран бетине доллар эсебинен чагы экран бетине жайгаштырабыз. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Залкар ака, соодаңыз берсин, ака. Рахмат. Жакшы клиенттер келсин. Баардыгы. Энчи боо бейиз деген адам. Келиңиздер, көрүңүздөр, достор.